жаңы малчы алдык эмеден алтпашылык экен, эки баласы бар экен, аялы менен жаңы ажырашып кетиптир. Аялы шаарга жашайын деп. Привет, маме передай. Күйөөсүн таштап кетиптир могу малчы. Эки баласы бар экен ошо. Эртең үйлөнүп алыптыр да бул саяктагы. Нет, попозже. Че на такое мог? Сарай, от сарай кишин да. Эй, Гасет, хунде? На, балам, шын тип. Эксплуатация, лапас. Эксплуатируем твой бусына. Кайсы денег ты жинап атасың? Кайхтан чыгардың, Исмаил? Чыгарбайсың, көрі қыл. Кишнелі жинап тұңа? Икеуден. Да?